Railway Чекит KG тиркемесине кош келиңиздер. Төмөнкү сол бурчтан кыргыз, орус же англис тилдеринин бирин тандасаңыз болот. Поезддин жөнөөчү жана келүүчү бекеттерин тандаңыз. Кетүү күнүн жана келүү күнүн тандаңыз. Экинчи тегерекче — бул кайра кайтуу билети. Эгер кайтып келүү билетинин кереги жок болсо, анда ушул баскычты басасыз. Жүргүнчүлөр бөлүмүндө жүргүнчүлөрдүн санын тандайсыз. Бир адам эң көбү алты билет сатып ала алат. Бул жерде чоңдор жана балдар категориялары боюнча жүргүнчүлөрдүн саны көрсөтүлөт. 5 жашка чейинки балдар орун ээлебей, акысыз жүрө алат. 10 жашка чейинки балдарга 50% арзандатуу берилет. Ал эми 10 жаштан жогору балдарга жол акысы толук төлөнөт. Бул бөлүмдөн вагондордун категориясын тандайсыз. Стандарттык, люкс, VIP жана VIP купе вагондору бар. Кызыл түс орун ээлегенин билдирет, көк түс орун бош экенин, жашыл түс сиз тандаган орунду көрсөтөт. VIP купе алты орунду жабык кабинадан турат. Жүргүнчүлөрдүн саны беш же эки болсо дагы, баа бирдей болот. 5 жашка чейинки балдар үчүн төлөнбөйт. Акырында билеттерди сатып алган адам телефон номерин жана электрондук дарегин толтурат. Андан соң билеттер ошол электрондук дарекке жөнөтүлөт. Электрондук дарек туура толтурулушу зарыл, текшериңиз. Төлөм Freedom Pay же MegaPay аркылуу жүргүзүлөт. Freedom Pay аркылуу каалаган банк картасы, электрондук капчык же баланс аркылуу төлөөгө болот. Төмөн жагында комиссия көрсөтүлөт. Билет сатып алгандан кийин күтүп туруңуз, ал экранда көрсөтүлөт. Скриншот кылып алсаңыз болот. Ошондой эле электрондук почтаңызга билеттин PDF форматына шилтеме жөнөтүлөт. Биздин колдонмону пайдаланганыңыз үчүн ыраазычылык билдиребиз жана сизге жагымдуу сапар каалайбыз.